Жогорку кеңештин комитетинде тышкы иштер министрлигине тааныш билиштер кызматка алынып жатканы тууралуу маселе көтөрүлдү. Эл өкүлү карапайым элдин балдары талапка жооп берген билимдүү жарандар министрликтеги бош орундарга тапшырып, бирок ишке орнуша албай жатат деп билдирди. Карапайым үйбүлөлөрдүн балдары бар, 2-3 диплому бар, конкурска катышат, резерв кадрга турат. Сиз ошолор жибербей жатпайсыңбы? Буга министр Жээнбек Кулубаев, алар англис, француз, араб тилдерин мыкты билгени менен кыргыз тилинен сынактан өтпөй жатат деп жооп берди. Айтымында 12 кызмат орнуна сынак жарыяланып, ага 260 адам катышкан. Алардын 60% кыргыз тилин билбегени үчүн сынактан кулап калган. Чет тилдерин билүү тышкы иштер министрлигинин талабы, ошол эле учурда кыргыз тилин билүү мыйзамдын талабы экенин эске салды. Эң проблемасы ошо 260 баланын 60% кыргыз тилин өтө албай конкурска өтпөй калышты. Бүт бар англис тилин жогорку деңгээлде беришти, французский жакшы беришти, араб тилин жакшы беришти. Кыргыз тилине келгенде же жазгандан же сүйлөгөн ушунду анан бизде закон бар дейм, кыргыз тилин билбесең өтпөйсүң деп. Ошо конкурстан 60% кыргыз тилин өтпөй калды. Эми закондон турган мен аларды жөнүндө ала албайм да жумушка. Мамлекеттик тил жөнүндө конституциялык мыйзамга ылайык эл аралык келишимдерди түзүү, ченемдик актыларды иштеп чыгуу, документтерди жүргүзүү мамлекеттик тилде болушу кажет. Топтору айтып жатат, бизде мыйзамда атайын ошол тышкы иштер министрлигине эл аралык келишимдерге карата өзүнчө мыйзам беренеси каралган. Бул мыйзам беренесинде биринчи иретте иш кагаздарынын бардыгы тең, ушул дипломатиялык тараптагылардын бардыгы мамлекеттик тилде болушу керек. Зарыл болгон учурларда жана мамлекеттик эл аралык келишимдерге келген кезде анда биздин ошол жердин тилинде которулат. Ал мындай расмий тилде которулат. Мүмкүн болбосо ошол экинчи тараптын тилинде которулушу мүмкүн деген жол-жоолорду берип жатат. Мыйзамдын 32-чи беренесинде мамлекеттик тилди билүүгө тийиш болгон, ошондой эле аны кызматтык милдеттерин аткарууда пайдаланууга милдеттүү кызматкерлердин тизмеси аныкталган. Ага депутаттар, улуттук банктын күч органдарынын кызматкерлери, соттор, прокурорлор, адвокаттар, нотариустар, билим берүү мекемелеринин кызматкерлери, дарыгерлер жана башкалар киргизилген. Тилин тарыхын билбей турган болчулса башка элге барып кандай элчилик кыла алат? Ал эми бул биз чет тилдерди жана башка тилдерде сүйлөөнү биз кош колдоп колдойбуз, бирок биринчи иретте биз өзүбүздүн мамлекеттин символу болгон, биринчи символдорунун бири болгон тилибизди билмейин биз башка мамлекетке жүзүбүздү кантип көргөзөбүз? Менимче министр туура эле кылыптыр. Мамлекеттик тил жөнүндө конституциялык мыйзамга ылайык мамлекеттик мекемелерде иш кагаздар милдеттүү түрдө кыргыз тилинде жүргүзүлүүгө тийиш. Эл алдындагы расмий иш-чаралар да мамлекеттик тилде өткөрүлөт. Роза Акматжан кызы, Шахрох Иминжанов, Оштв.